Урматтуу мекендештер, ардактуу кесиптештерим, 80 жылдык тарыхы бар, даңк ордендүү, илим билимдин куттуу уясы болгон Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин жалпы профессордук окутуучулук курамынын жана жеке өзүмдүн атымдан келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Кыргыз Республикасынын президенти учурда билим берүү тармагын приоритет катары баалап, олуттуу мамиле жасагандыгы жалпы эле мугалимдер үчүн абдан маанилүү экендигин баса белгилеп кетким келет. Мугалимдик кесип дүйнөдөгү эң жоопкерчиликтүү, ары түйшүктүү, ары гумандуу кесип. Андыктан мугалимди мамлекеттин, андагы социалдык жана маданий абалдын өнүгүүсүнө түрткү болчу күч экенин эске алуу менен жаңы жылда бекем ден соолук, жыйынтыктуу аракет жана жаңылануу, келечек муунга сапаттуу билим, татыктуу тарбия берүүдө ийгиликтерди талбай жарата берүүңүздөргө тилектештигимди билдирем. Бар болуңуздар, жаңы жылыңыздар менен!